Саздан бир бутубузду сууруп чыгып алып, экинчи бутубузду суурдук, эми кичине басалы деп атабыз мына былтыртан бери. Мен келгенде 20 миллиард сом дефицит болчу, билесиңер. Түшүнөбүз. А быйыл аны жойдук, 21-жылдын аягына чейин жойдук. Эми мына эмдиги жылдан баштап, быйыл, то есть жылдын аягынан баштап жакшы деңгээлге жетебиз. Эми бюджетке жараша көтөрүп атабыз. Жильёңорду эми дагы эмдиги жылы 26-сында баштадык да бизчи. Баарына жетпейт да эми. Баарына. 100 үй бүлөгө жетет. Бизде азыр мына «Менин үйүм 21-26» деген программа кирген, былтыртан бери иштеп атат. Анан азыр быйыл 6000 үй бүлөгө, ушу бюджеттин кызматкерлерине беребиз 6000. 15-жылдан былтыркы жылга чейин 5000 адамга бердик. Былтыр биз 1000ге жакын адамга бергенбиз, былтыр акчабыз болгон эмес. Анан быйыл 6000 адамга бересиңер деп, 8,5 миллиард сом бөлдүрүп бердим. Бул 100 миллион болду. Ошо таза түшкөн киреше, кумтөр жана башка жактан түшкөндөрдү бердик.